Ассалому алейкум! Кезекте эми ушул япошкаларга келип жеттик. Бүгүн 31 октябрь 2021 жыл, вторник, Бишкек, Рио муна базары. Каналга жазылып, лайк басып, базар баасын биз аркылуу билип туруңуздар. Бүгүнкү күндөрү базар кандай болуп атат деген суроолор болсо, биз көрсөтүүнү баштадык. Бул чыгарылыш япошкалардын биринчи бөлүгү. Бул жерде ушул ак түстөгү Honda Step Спададан баштайын. Түсү ак түстө, 2003, 2.4, баасы 7600 доллар дейт. Ушундай дөңгөлөктөр кышкы дөңгөлөктөрдө турат. Пробеги канча болуп калды азыр? Биякта өзгөчө болсо керек эле. 200 канча болуп? 210 000 километр жүрүптүр. Биякта монитору бар. 210 000 километр жүрүптүр Спада. Баасын уктуңуздар, 7600 доллар. Андан кийин бул жакта ушул Одиссейди көрсөтөйүнчү. Дөңгөлөктөрү жайкы, жылы 2002, 2.3, 6800 доллар. Андан кийин Toyota Ipsum автоунаасы. Азыр машина уталып турат. Жылы 2004, 2.4, газ, бензин. Баасы 7300 доллар. Азыр кардалар көрүп өтө соода кылып аткан учур экен, тоскоолдук кылбай эле тартып өткөзө берейин. Subaru Legacy Universal 2003, 2 объем, без турбина. 163 000 километр жүрүптүр. Honda Accord 2 объемдуу экен, кара түстө, 2004 жылкы, 2 объем, автомат, 6400 доллар. Артыңкы бамперинде баягы парктрониги бар экен. Андан кийин бул жакта дагы бир жакшы абалда Honda Accord автоунаасы. Мына ушуну тартып коеюнчу. Задний камерасы бар, артыңкы бампер, багаждын үстүндө спойлери бар, дөңгөлөктөрү кышкы. Мунун баасы канча болуп атат экен? Баасы канча болуп атат экен? Баасы канча экен баасы? 8200. 8200 доллар дейт, 2.4, 8200 доллар. Кайсы каналга чыгат? Бишкекке бар ютуб каналга. Бишкекке бар. Бишкекке бар, 165 000 километр жүрүптүр. 2.4 объем. Бул жакта Toyota Will 2003, 1.3 автомат, 4500 доллар. Toyota Will автоунаасы 4500 доллар дейт. Кийинки мынаны көрсөтөбүз, туугандар. Биякта Toyota Alphard кыргыз номерде, 2007 жылкы, 3 объем, 4 WD, родной краска, 16 000 доллар дейт. Үстүндө люк дагы бар, состояние жакшы. Honda Fit 2003, 1.3, 4700 доллар. 290 000 километр жүрүптүр дейт, жүргөн дейт, ошону жазып коюптур. Андан кийин бул Subaru Forester сатылбайт окшойт. Ошол Honda Inspire автоунаасы, түсү ак түстө, молочный. Армениядан келиптир. 2005 жылкы, рестайлинг. 144 000 километр жүргөн. Учет Арменияда деп дагы жазып коюптур. Баасы 6800 доллар. Анын жанында Toyota Camry 2.2 объемдо, японец, байланыш номери бар, 2001, баасын өчүрүп салыптыр. Кийинки бул жерде Toyota East 2003, 1.3, газ бар экен, 5400 доллар. Байланыш номери бар, чалып туруп сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Бул жерде ушул Россиядан келген Honda Step RF 3-тү көрсөтөбүз. Жылы 2001, 2 объем, баасы 5800 доллар. Honda Accord 320 000 километр жүргөн, 99, 2 объем, мотору сир дейт, 4400 доллар, дөңгөлөктөрү кышкы. Таксы, качан келдиңиз? Бул эртең келдиңиз? Бул жакта Honda iDX жакшы абалда, кузову жакшы экен. Азыр ушуну ачып туруп ичинен ачып көрөлүчү, канча деп атат. Монитору, задний камерасы бар. Жылы 2005, 7200 доллар. Номерин өчүрүп салыптыр, бирок астында номер турат: 701 24 24 77 деген номерде. Honda Inspire жакшы абалда, жылы 2003, 3 объем, автомат, 6900 доллар деп. 284 миң километр жүрүптүр. Андан кийин бул жерде дагы бир Toyota East 2003, 1.3, 5100 доллар. Toyota Mark 2, 2002, 2 объем, автомат, 5000 доллар. Toyota Estima 3 объемда, түсү ак түстө, дөңгөлөктөрү азыр көрүнбөй калыптыр. Кышкыбы же жайкыбы? Жайкы. Жайкы дейт. 2000 жылкы, көлөмү 3, 400 миң километр жүргөн, автозавод бар экен, 8000 доллар дейт. Биякта ак түстө Honda Fit 2004, 1.3, мотор коробкасы привозной басылыптыр. Байланыш номери. Кийинки бул жерде дагы бир Fit көрсөтөйүнчү. Бул Фиттин баасы договорный деп жазып коюптур. Toyota Ipsum ак түстө, 2003, 2.4, автомат, родной краска, газ, бензин. Бул дагы баасын договорный деп жазып коюптур. Бул жерде Honda Step Spada, газ бар, сатылат деп жазып коюптур. 2003, 8500 доллар. Автозавод, умный фара, родной краска дейт, бүт баардыгы бар дейт. Honda Stream көк түстө, дөңгөлөктөрү жайкы, 2004, 2 объем, баасы 5700 доллар. 5700 доллар. Бул жакта ушул кара түстөгү Одиссей да бар экен, ушул Одиссейди тартып алчы. Аябаганда жакшы машина экен ушул, э. 2002 жылкы, 2.3, автомат дейт. 5500 доллар. Ичинде ээси бар экен, арзаныраак түшүп берет дейт. Монитору, задний камерасы бар да, задний камера? Задний камерасы барбы? Канча болот экен? Түшүп беребиз эми, чалса. Баасын түшүп беребиз дейт. 5500 деп жазылып турат. Дөңгөлөктөрү жайкы. Бул жакта дагы бир Spada күмүш түстүү. АСП азыр сатабыз, АСТ. 2004, 2 объем. 9300 доллар дейт. Состояниясы жакшы, дөңгөлөктөрү жайкы. Toyota Avensis универсал кара түстүү. 2004 жылкы, 2 объем, автомат, 200 миң километр жүрүп тур. 4600 доллар дейт. Toyota Avensis. Биякта Альфард Армениядан келип тур. 3 объем, 6 цилиндр, дөңгөлөктөрү кышкы. Жылы 2004, 2.4, газ, бензин экен. Биякта 2.4 деп жазып коюптур, артында капотто 3 дейт. Биякта болсо RF 3-тү дагы тартып коелу. Тартып коелубу? Тартып коелубу? Тартып коелубу? Жыл кайсы? 2316 миң километр жүрүп тур, 2 объем, 6400 доллар дейт. Дөңгөлөктөрү кышкы. Биякта дагы бир Stream 2001, родной краска дейт, 2 объем, 5700 доллар. Байланыш номери бар. Азыр чалып сүйлөшүп көрсөңүздөр болот. Астынан көрөлү. Биякта өтө жакшы абалда Fit базарга чыгыптыр. Өтө жасалган. Болгондо дагы 1.5 экен. 2005 жылкы, рестайлинг, 190 миң километр жүргөн, баасы 6000 доллар дейт. 6000 доллар Honda Fit. Кийинки бияка дагы өтөлүчү. Honda Fit бар экен биякта дагы, күмүш түстө, 2002, 1.3 автомат, 142 000 километр жүргөн, баасы 5300 доллар, номери 707 412 514 деген номерде. Дагы бир 3 объемдо Toyota Estima, задний камерасы бар, состояние жакшы дейт, 2004 жылкы, газ бар экен, рестайлинг, 8800 доллар, номери бар. Азыр ээси эми биякта сүйлөшүп атат экен, салонун тартып тоскоолдук кылбай эле коеюн. Мен бияктагы мына жерде бир Ипсум турат, ошо Ипсумду көрөйүнчү. Жакшы абалда Toyota Ipsum, ак түстө, рестайлинг, 2003, 2.4 автомат, 8500 доллар дейт, 8500 доллар Ipsum. Subaru Outback, дөңгөлөктөрү жакшы экен, 2004 жылкы, 2.5 автомат, 6700 доллар, расход жүзүнө 10дон 12ге чейин деп жазыптыр. Бул жакта дагы бир Honda EDX автоунаасы, 2006, 2 объем, 6500 доллар дейт, 6500 доллар. Пробег канча болуп калды азыр? Бияктан көрсө болот экен, көрүнбөйт го. Азыр шашылышта мындай эле өтүп кетеличи. Honda Civic, бул дагы жакшы машина, шаар ичине издегендер өтө көп болуш керек. 2003 жылкы, 1.6 автомат, баасы 5000 доллар, баасы 5000 доллар Honda Civic. Toyota Windom, көк түстө, 2004 жылкы, рестайлинг, баасы 8500 доллар. Обмен Хайландерге бар экен, Клюгер кроссоверлерге обмен бар экен. Андан кийин ушундай дөдүрлөр сал акырыныраак жүрсө болот го бул жактан. Honda Odyssey 2002, 2.3 газ, бензин, автозавод бар экен, баасы 6500 доллар дейт, дөңгөлөктөрү кышкы. Дөңгөлөктөрү кышкы. Бул жакта Honda Servo, оң рулду, 145 000 километр жүрүптүр, рестайлинг, 2004 жылкы, 2.4, 9100 доллар, номери бар.